Мына, урматтуу айымдар, мен сиздерге мактанайын деп чыктым, анткени мен сонун белектеримди бул жерге коюп отурам. Күтүп отурган белектерим келди. Мына, могул аксессуарлар менен, мына, полностью сковородкаларым, чоң, кичине, мондой немелерим, кастрюляларым баары жогу келип, алып, кармап көрүп, сүйүнүп атам аял катары. Аялдардын эң эле немебиз, биздин сүйүктүү темабыз бул идиш аяк. Идиш аяк менен ооруйбуз. Бирок ушуну компания бизге, мен даже 1 сом төлөгөн жокмун, эгер 1 сом төлөгөн болсом, айтмакмын да, бекер бизге офиске жеткирип берди. И былтыркы подаркам компаниядан, Фаберликтен былтыркы подаркам ушул парогенератор утюг болчу. Бир жылдан бери аябай кубанычта иштетип жатам, сапаты эң сонун. Фаберлик десе качпастан, баарыңыздар катталып, ушундай мүмкүнчүлүктөрүн колдонуңуздар.